Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу Бишкек Карык каналынын көрүүчүлөрү. Эми кезек ушул кечки базарга келип жетти. Кечинде сатып кетиш керек деп келген машиналар ушу жолдун жээгинде турат. Азыр ушуларды тартып көрсөтөбүз. Honda Stream'den баштаймын ушул. 2001 жылы чыгарылган, эки объемдо $5000. Пробег 330 000 км жүргөн. Так, азыр салонду тартып койсом болобу? Тартып. Ушундай салон. Мун жасай турган жери барбы? Жок, жасай турган. Төлгө айдай. Төлгө айдаш керек, э? Кайсы канал бул? Бишкекке бар. Окончательно канча болот? Окончательно 4-9. 4-9, э? Окончательно 4-9 болот дейт. Негизи көңүлдүү киши экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Так. Ал эми бул жакта российский номерде Toyota А дейт. Мен туура моделин билбейт экем. 99 жылы чыгарылган, 1.5 объемдо 250 000 сом. Өзүңүздөр көрүп турасыздар машинанын абалын. Бир аз кузовто урулган жерлери бар эми. Азыр салонду тартып көрсөтөм. Салон эки. Жасай турган жери барбы? Кайрын жазыш керек. Жасай турган жери жок. Жок, э? Эми гибрид деп жазып коюпсуз го, гибридпи? Бул автомат коробка экен да. Болуш канча болот? Окончательно. 240 000. Ага. Болушу 240 000 болот дейт. Автомат коробка, гибрид экен. Бул жакта Volkswagen Passat B3 турат. Жакшы абал да, кузовтун абалы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакшы. 89 жылы чыгарылган, 1.8 объемдо 180 000 сом. Коробка механика 5 ступка. Мунун чыгарылган жылы 89 дедик. Ал эми кузовто эч кандай жумушу жок. Golf 4 2001 жылы чыгарылган, срочно сатылат дейт. Эки объемдо баасы 180 000 сом. Азыр баасын окончательно канча болот экенин сурайлы. Салам алейкум. Мун жасай турган жери барбы? Жок. Жок, э? Автомат коробка экен. Окончательно канчага болот эми? Канчага бүтүрсө болот? 265. Түшүнүктүү. Рахмат. 265 бүтөт дейт. 284 000 км жүргөн пробеги. Кузовтун абалы жакшы, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ушунун жанында Mercedes 124 турат. 3 объемдо дизель. Бул дагы срочно сатылат экен. 235 000 сом. Ушул номерге кайрыласыздар. Кузовтун абалы жакшы мына. Üstünde Hyundai люк бар. Окончательно канча болот байке? 225 болот. 225. Жасай турган жери жок? Жок, без вложений. Без вложений дейт. Баасын өзүңүздөр уктуңуздар. Без вложения дейт. Nissan X-Trail срочно сатылат экен бул дагы. Объёму 3. Чыгарылган жылы 2002. $3800. Ушул мол номерге байланышасыздар. Дөңгөлөктөр азыр жайкы. Болушу канча болот байке? 3.5. 3.5, э? Жасай турган жери барбы? Жасай турган жери жок. 3.5 экен болушу. Кузовто жасала турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы, бекет.
yaşındayım. Şunun canında Toyota Wish turat. 2003 yılı çıkarılan ekabiyonda benzin. 5800 dolar. Uşul numarge paylaşsızlar. Abmen step kederinizi. Stepki abmen var. Eğer step olsa almıştırsanız bulat. Daplata minin. Açmaz. Açıldı. Salonu. Özünüzler gördünüzler. Жасай турган жер барбы? Жасай турган жер жок. Жасай турган жери жок, без вложения. Кузовтун абалындагы мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Daewoo Matiz 2002 жылы чыгарылган 08 объёмдо 120 000 сом. Срочно экен бул дагы. Салон на ушундай коробка механика 5 стопка. Өзүңүздөр көрдүңүздөр машинаны алып. Так. Passat B3 91 жылы чыгарылган. 130 000 сом. 1.8 объёмдо азыр. Номер көрүнбөй калыптыр. Ушул номерге жазасыздар. Номердин эң аягы 79, эгер көрүнбөй калган болсо. Мына ушундай. Өзүңүздө көрүп турасыздар машинанын абалын. Ал эми бул жакта Mercedes 210. Мунун чыгарылган жылы 96. 3 объёмдо дизель. 3,5 миң доллар. Көпчүлүгү ушундай дизель Мерседестерди издеп жүргөн. Коробка механика. Өзүңүздөр. Ушун жанында ВАЗ 2109 93 жылы чыгарылган 1.6 объёмдо 150 миң сом. Сиздики бул экен. Так. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, артында фаркоп бар. Лада. Салам алейкум, баке. Алейкум салам. Окончательно канча болот? Канчага бүтүрсөк болот эми? Аны деген сүйлөшөбүз деп. Аласың деп айдап көрөсүң, анан антип минтип жесең эмнеге чыгарасың бир эки? А, биз YouTube'ка чыгарып атабыз. Аны билбейм, клиент кетер ашат. Клиент келсе сүйлөшөт экенсиз да, э? Сөз. Бирок жасай турган жери барбы? Бул жасай турган деле эчтекеси жок. Жок, э? Жасалган да эми өзү атнасы. Айдаган өзүң көрүп турасың сакты эми. Ооба, ооба. Түшүнүктүү. Рахмат. Ала тургандар болсо түшөбүз, номерди көрдүм. Ооба, номерди тарттык. Ала тургандар болсо түшүп беребиз дейт. Өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Honda Accord 98 жылы чыгарылган. Эки объёмдо 4300 доллар. Ушул номерге байланышасыздар. Азыр салонду тартып көрсөйүн. Салон тартпайбы аке? Бирөө сөйлөгөн себеби жок. Жок. Вложение барбы аке? Кайрын жасай керек. Жок. Лобой деле бир аз вложение бар. Болушу канча болот эми? Окончательно. 4. 4 да? Рахмат. Болор баасы 4000 доллар. Мындай. Так, Volkswagen Vento 92 жылы чыгарылган 1.8 объёмдо 160 000 сом. Так, азыр салонду тартып көрсөтөйүн. Ушундай салон, коробка механика. Кузовту мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакшы болду, эч кандай азыр жасай турган жери жок данный момент. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы, бирок бир аз срогу жетип калгандай.